Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 26 мартта Борбор каладагы Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо өткөн Кыргыз Республикасынын жана Кытайдын Тайбэй улуттук курама командаларынын ортосундагы футболдук беттешке катышты. Матч 2026 жылдагы дүйнө чемпионатына тандоо турунун алкагында өттү. Кыргызстандын курама командасы 5-1 эсебинде жеңишке жетти. Оюнчуларды колдоо үчүн 13 миңден ашык күйөрман келди. Оюн аяктагандан кийин мамлекет башчысы Кыргызстандын футбол командасын ишенимдүү жеңиши менен кийим алмаштыруучу бөлмөсүнө барып куттуктады. Садыр Жапаров футболчулардын даярдык деңгээлин, машыктыруучу штабтын ишин жогору баалап, күйөрмандарга жагымдуу маанай тартуулаганы үчүн ыраазычылык билдирди. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн улуттук курама командасы мындан арада эл аралык мелдештерде ийгиликтерге жетишүүсүн каалады. Ал эми мамлекет өз кезегинде спортчуларга толук колдоо көрсөтөт. Эскерте кетсек, 21 мартта Кыргызстандын курама командасы Кытайдын Тайбэй курама командасы менен Кытайдын Гаосюн шаарында беттешкен, анда оюн 2-0 эсебинде Кыргызстандын командасынын жеңиши менен аяктаган. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Чүй облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Токмок шаарындагы Кумтор Gold Company жабык акционердик коомунун дөңгөлөктөрдү кайра иштетүүчү заводунун ишмердүүлүгү менен таанышты. Калдыктарды акчага айлантуу долбоорунун максаты германиялык технологияны колдонуу менен ар кандай көлөмдөгү дөңгөлөктөрдү кайра калыбына келтирүү, жарактан чыккан дөңгөлөктөрдү алмаштырууга кеткен чыгымдарды азайтуу жана кирешенин жаңы булактарын түзүү аркылуу Кумтор Gold Company'nin ишканасы натыйжалуулугун жогорулатуу, желим буюмдардан чыккан калдыктардын зыяндуу таасирин азайтуу. Учурда завод тесттик режимде иштеп жатат, заводду толук ишке киргизүү 2024 жылдын аягына пландаштырылган. Ишканада 200 жакын адам иштейт жана саатына 2 тоннадан ашык эски дөңгөлөктөр кайра иштетилет. Долбоорду ишке ашырууга 19,2 миллион сом бөлүнгөн. Өндүрүлгөн продукциялар Кыргызстанда гана сатылбастан коңшу мамлекеттерге да экспортолот. Завод жаш балдардын спорт аянтчаларын курууда колдонулуучу продукцияларды чыгарууну пландаштырууда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мындай аянтчаларды өлкөдөгү мектептерге жана сейил бактарга орнотуу үчүн буйрутма берүүгө даяр экенин билдирди. Бишкекте эл аралык адистештирилген көргөзмөлөр өтөт. Муниципалитеттен билдиришкенде 2-4 апрелде Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясынын аренасында Кыргызстандагы саламаттыкты сактоо жумалыгы Медэкспо 2024 18 эл аралык адистештирилген көргөзмөсү өтөт. Ошондой эле 23-25 апрелде Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана маданият академиясынын аренасында 21 эл аралык адистештирилген курулуш жана интерьер Кыргыз Билд 2024 көргөзмөсү өтөт. Белгилей кетсек, дүйнөнүн 13 өлкөсүнөн Беларусь, Италия, Иран, Испания, Польша, Пакистан, Россия, Түркия, Кытай, Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Түштүк Кореядан 156 ашык компания катышат. Би-Экспо көргөзмө компаниясы ар кандай темадагы эл аралык көргөзмөлөрдү жана форумдарды уюштурууга адистешкен. Мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов жана бир туугандары кармалды деп билдирет УКМКнын басма сөз кызматынан. Маалыматка караганда 25 мартта УКМКнын тиешелүү атайын кызматтар менен биргеликте Азербайжандын аймагында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов эл аралык издөөдө кармалып, Кыргызстандын аймагына алынып келинди. Ошондой эле аны менен бирге Райымбек Матраимовдун бир туугандары Тилек Матраимов, Руслан Матраимов, Исламбек Матраимов да алынып келинди. Белгилей кетсек, Раим Матраимов жоюлган мыйзамдагы ууру Камчы Асанбек менен тыгыз байланышта болгон жана бажы кызматынын кызматкерлеринен жана мамлекеттик ишмерлерден турган кылмыштуу топ түзгөн. Тактап айтканда, Раим Матраимовга карата 169 берене жана 222 берене кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу, адалдоо белгилери боюнча кылмыш иши жүрүп жатат. Учурда кылмыш ишинин материалдарынын алкагында тиешелүү тергөө ыкчам иш чаралары улантылууда. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешинин Газа тилкесиндеги ок атышууну токтотуу жөнүндө 2024 жылдын 25 мартында кабыл алынган резолюциясын кубаттайт жана бул чечим жакын арада ишке ашырылышына ишеним артат. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинен билдиришкендей, Кыргыз Республикасы дүйнөлүк коомчулуктун биринчи кезекте Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешинин күч аракеттерин бириктирүүнү, согуш аракеттерин мүмкүн болушунча тез арада толук токтотууну жана Газа тилкесиндеги гуманитардык кризисти жөнгө салууну, саясий диалогду баштоону жана Палестина-Израиль чырчатагын эки эл үчүн мамлекет принцибинин негизинде Бириккен Улуттар Уюмунун резолюцияларына ылайык тынчтык жолу менен гана жөнгө салууну жактайт.
Май айынан тарта өлкөдө калк үчүн электр энергиясына болгон тариф 11 тыйынга кымбаттайт. Бул тууралуу энергетика министрлиги билдирди. Министрлер кабинети май айында электр энергиясына болгон тарифти кайра карап чыгат. Тиешелүү токтом долбоору коомдук талкууга коюлду. Өкмөт 2021-25 жылдарга электр энергиясына орто мөөнөттөгү тариф саясатын бекиткен. Ал инфляцияны эске алганда 2025 жылга чейин бардык керектөөчүлөр үчүн каралган. Мына ошол быйылда 2024 жылы электр энергия болгон тарифте өзгөрүш күтүлүүдө. Өткөн жылы баарыңызга маалым болгондой 1 сомго көтөрүлгөн 700 кВт-ка чейин. 700 кВт-тан жогору 2,6 болчу. Өткөн жылы май айында быйылда эле ошол тарифтин көтөрүлүшү негизги бул инфляцияга байланыштуу болуп атат. Биздин энергетика тарифтин көтөрүлүшү бул 10,8% деп атат инфляция. Ошол негизинен тарифтер көтөрүлүп атат. Аталган тарифтик саясат 2025 жылга чейин бардык керектөөчүлөрүн топтом үчүн инфляциянын деңгээлине жыл сайын түзөтүүлөрдү киргизүү менен тарифтерди белгилөөнү карайт. Калк үчүн электр энергиясына болгон тариф өзүнчө баа, ал эми ишкана, жеке жактар үчүн тарифтер өзүнчө каралат. Бул тариф бизге эки түргө бөлүнөт: калкка жана калк эместерге, бытовые, не бытовые потребители болуп. Ошо калкка керектөөчүлөр бул 700 кВт-ка чейин 1 сом болчу, азыр 1 сом 10 тыйын болуп калып атат, 10,8%. Ал эми 700 кВт-тан ашканда 2,16 тыйын болчу, азыр 2,39 тыйын болуп атат. Ал эми ошол эле башка баардык эле керектөөчүлөр, бул калк эмес керектөөчүлөр, бюджеттик мекемелер боюнча, өндүрүшчү мекемелер, айыл чарба мекемелери, ошондой эле литейный цех, ошол завод фабрикалардын өздөрүнүн тарифтери бар, баардыгы 10,8% көтөрүлүп атат. Бүгүнкү күндө калк үчүн электр энергиясына болгон тарифтер социалдык багыттагы болуп саналат дешет адистер. Ал эми тарифтердин көтөрүлүшүнө Ош шаарынын айрым тургундарынын пикири кандай? Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн жакшы эле нерсе. Карапайым эл катары 10 тыйын биз үчүн кыйын эле, себеби айлык менен жашайбыз. Ал эми мындай жеке ишкерлер болсо, ошолор үчүн 10 тыйын эмес, 20 тыйын кылса деле мен кошулат элем. Бул электр энергиясы бул кымбаттаганы элге оорураак тиет. Бизге кымбаттабай эле кайра арзаныраак болгону жакшы болот эле. Элге кыйынчылык туулуп атат да. Бардыгы эле бул электр энергиясынын көтөрүлүшү өтө жаман нерсе деп айтып атышат. Элдин баары электр энергиясына көпчүлүк төлөбөй, төлөмдөрүн жүргүзбөй коет дейт да. Ошого сиз кандай карайсыз? Жок, төлөш керек. Төлөш керек да. Колдонуп атабыз да күнүмдүк турмушубузга. Электр энергиясыз азыр жашоо кыйын го. Төлөш керек. 11 тыйын эми айрымдар үчүн таасир этпеши мүмкүн, бирок көпчүлүк калкка бир топ эле кыйынчылыктар жаратат го деп ойлоп атам. Ошол эле учурда өлкөдөгү электр энергиясынын баасы реалдуу наркынан бир топ төмөн экенин белгилешет. Мисалы, калк үчүн электр энергиясына болгон тариф 700 кВт-саат көлөмгө чейин 1 сом өлчөмдө белгиленген. Ал эми 2023 жылдын жыйынтыгы боюнча өздүк нарк 2 сом 41 тыйын болуп саналды. Ал 41,5% гана түзгөн. Ошондуктан мен ойлойм, бул 11 тыйынга көтөрүлүп атканы бул жөндөө эле маселе деп. Себеби дегенде электр оборудованиялардын баардыгы союз убагынан бери эскирдиги жеткен. Тартыштын баардыгы ошолорду жаңылаууга кетет. То есть 11 тыйындан кошулуп ошодон пайда болгон каражатка бул электр оборудованияларын жаңыланууга кетирилет да. Бирок ошол деле толук жетпейт. Менин оюмча бул 11 тыйын менен деле бул маселе чечилип койбойт. Бул бир акырындык менен барып 1-2-3 жолу көтөргөнгө туура келет. Энергетика тармагында каражаттын тартыштыгы 9,4 миллиард сомду түзүп, май айынан тарта баа жогорулаганда 3,1 миллиард сом кошумча каражат түшөрү болжолдонуп жатканын энергетика министрлигинен билдиришүүдө. Буга чейин убактылуу өчүрүүлөр ордун алып келсе, ал токтотулгандыгын Ош электр тармактар ишканасынан билдиришти. Өчүрүүлөр графиктин негизинде ремонт иштерине гана байланыштуу жүргүзүлөт. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары. Гүлсары!
Театр бул жуандуу искусство. Көрүүчү менен сахнадагы аткаруучунун түздөн-түз байланышы. Кандай гана жанр болбосун, мейли трагедия, мейли комедия, же болбосо турмуштагы күнүмдүк драмалык көрүнүштү сүрөттөгөн көрүүчү менен актёрдун ортосундагы жандуу жашоо. Дал ошол жандуу искусствону өсүп келе жаткан жаш муунга таанытып, үйрөтүү максатында устаз шакерт салттык музыкалык борборунун курамында Умтул тармактык балдар театры түзүлгөн. Аталган балдар театры өлкө аймагында 50-дөн ашуун мектеп менен тыгыз иштешип, андагы жеткинчектерге актёрдук чеберчиликти таанытып үйрөтүп келет. Мектеп курагындагы балдарды сахналык көрүнүшкө даярдап, аткаруучу актёр кылып тарбиялоо канчалык түшүктүү, канчалык кызыктуу жумуш экенин аталган тармактык балдар театрынын даярдоочу координатору Өмүрбек Бостонов айтып берди. Пунктын взгляд менен карап калдыңар, кимди тандайт? Танабай, бүбүжанга кетеби, же жайлап кетеби? Потом турдун. Дедим, чыкты тартып. Билинбеген мен бул балдар менен иштөө азыркы моментте эң оор да. Анткени бул тем более театр биз буну курал катары колдонобуз. Анткени бул мектепте атайын соцпедагогтор деп айтабы, ошолор келип бизге беришет да, ошол ар кандай жашоо мүмкүнчүлүгүнө, кээде мындай тарбиясы кичине катууларды бизге беришет да. Биз ошолордун жан дүйнөсүнө киргенге аракет кылабыз. Театр аркылуу бул роль беребиз, ойнотобуз. Буларды бир какой-то мындай адам, бул любой адам чыгармачылык дүйнөсү, мындай жан дүйнөсү жашайт окшойт да ичинде. Ошолорду биз ачканга кичине багыт беребиз. Ар кандай театралдык методдор менен иштеп чыкканга аракет кылабыз. Туура айтасыз, балдар менен иштеш кыйын. Мисалы үчүн ушул спектакльди койгонго, Гүлсаратты койгонго биз уже 3 айдын жүзү болуп калды. 3 айдын жүзү болуп калды, бирок уже аягына чыгайын деп калдык. Балдар эми балдар аны өздөрү сезип айтат го, ошо агай биз уже даяр болуп калдык. Сахнада өзүбүздү эркин сезип калдык. Ойнойлучу деп өздөрү уверенный болуп калат да. Умтул тармактык балдар театры мектеп жашындагы окуучуларды эки куракка бөлүп тандап алат. Алар кичи муун жана улуу муун болуп биргелет. 4-чү класстан 7-чү класска чейин кичи муундун жаш таланттары, ал эми 7-чү класстан 11-чү класска чейинки балдар улуу муун тайпасынын окуучулары болушат. Мында тарбияланган балдар мектептеги өзү менен тең курдаштарына гана сахна көрүнүштөрүн тартуулап чектелбестен, борбордо уюштурулган түрдүү жаш таланттардын таймаштарына катышып, ийгиликтерди жаратып келет. Окуучулардын басымдуу бөлүгү көп жылдан бери бул иримге катышып, ушул тармактык театрдан чоңойгон улан кыздар. Аяйсыңбы? Аяйсыңбы? Мен жесир калган аскердин жаранымын. Мен жесир калган аскердин жаранымын. Мен табай алдым. Мен аяп койсом болбойт, Танабай. Танабай! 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 Уяксам боло. Жаш тил эмессиң, ордок дышмалар ордок мен айтасың. Элин деп айтат. Мага театр абдан жагат, себеби бул жака киргенде бул жашооң окшошпойт да такырчы. Бул сахнага чыктыңбы болду, башка жашоо менен жашайсың. Башка жашоо, башка адамдардын ролдорун, алар ичинде эмне сезип атат, кандай турат, кандай абалда турат, ал ошол абалдан кандай чыгыш керек, ыйласаң ыйлап, күлсөң күлүп, ошо адамдын жашоосу менен жашайсың. Бул жакта өзүңдү эң эркин коесуң, мындай эч ким сага ограничение койбойт да, бок жок болду токтот депчи. Агайлар уруксат берет, өзүңдүн импровизацияң кошо бер, кандай кааласаң кандай сезсең ошондо алып кете бер депчи. Болбосо өндүрүштү, башка жумуштарды карап алачы. Эл таратып жиберди. Ошончо азыркы убакта жылкычыдан артык жумуш жок. Жайда, жазда эти бар дегендей. Туура айтам бирдер боюнча. Мен бул актерский чеберчилигине келгениме 1 жыл болду. Ошол 1 жылдан бери мен болсо сабагыма эч бир тоскоол болгон жок. Айт жана айта кетсем, бул 1 жылдан бери жүргөнүмө мурда сценага чыгып такалчым, эч сүйлөй албачым. Жана айтып кеткендей эле сүйлөй албай сүйлөөрөчүм аябай аз болчу, эч менен сүйлөшө албачым. Анан ошо 1 жылдан бери келгенден бери сүйлөөрөчүм мындайча айтканда көп мааниге толду да, көп сөз байлыгы келди. Анан ушундай эле мен мындай актерский чеберчилигинде болгондо көбүнчө терс кармандарды жакшы көрөм. Анткени эми мага жагат да лично өзүмө. Анан ушинтип жүрө берип акырындан жагып калды. Мен болсо ошо чоңойгондо актерский чеберчилигин аракет кылам улантканы, бирок өзүм кесипке тандаганым болсо милиционер кызматкери болгум келген. Баарыбыз картайганда көрөр күнүбүз баран жүзү тушууда. Койтур эмесе. Мен бул актерский кесибине келгендин себеби дос балдарым бүт баары айтып калчу, ошондой жакшы өтө кичине сахнага чыкканда да башкача болосуң депчи. Анан келгеним бул агай мага көп поддержка берди.
окшошпайтса да мягын мунтып кой, тагын мунтып кой деп жаман сөздү айткан жок. Мен өзүм мугалимдерим жакшы өтөт сабактар деле. Көнчө кыргыз тилинен берген эже көп башка жерлерде эмес да. Жакшы сабактарды өтүп, жакшы мындай келечекте эмелин билип коёт да. Өзүм келечекте актёрскийди улантам деп ойлойм мен деле. Мында тарбия алган балдар сахна маданиятын, сахна адебин, эл алдында сүйлөө тартибин үйрөнүшөт. Алардын дээрлик баары аталган ирим чоң мектеп болгонун бир добуштан тастыкташат. Башкарма колхоздун эсемине дайсын. Эгерде мурдагы адам мага күдүм деп ачуум келип жатса, кетер. Өзүм багам. Жого! Ал мен бул актерскийге келип жүргөнүмө 3 жыл болду. 6-чы классын жарымда келип баштап, ошондон бери чыккым келбейт, анткени аябай жагат да. Мисалы айта кетсем, бул сценага чыкканда мен аябай коркчумун, чыккандан элдин мындай көзүнөн же мындай маанисинен, ойунан коркчумун. Ал эми азыр болсо, мындай нерселерден коркпой калгам. Мен анан келдиги бирдемени жай барака сүйлөшүп же эчтекени сүйлөшпөй жай жүрүп турушат. Эсинин ачуусу тарап, кол жумшарып, бүнү мээрим чыгат. Ошондуктан эмне сары эсинин алиметине жолугуп жакшы көрөт. Бул жер мага өзүмдүн коллектив менен жана агайдын айткан сөздөр менен, агайдын сабактары менен жагат. Эгерде чын эле коллектив болсо аябай жакшы болот. Анан эң башында өзүң да желаниең керек деп ойлойм. Эгерде өзүң каалоо менен келсең, бардыгы оңой болот. Жылкычылык чакан жүгөртүлган дөөнү жетелеп, жылкыны эки үйдө таштап, ошентип торгой кемпирекке көчүп кеткен. Негизи мен актёрскийге мен 8-чи класстан баштап келгем. Мага актёрский чеберчиликтен биринчиден агайдын мотивациялары жагат. Ар бир сабактан ар кандай мотивациялар тап келип, жекече жашоомо да абдан чоң таасир берет. Анабай текшерүү комиссиясына мүчө болуп шаран болгон. Мурдагы дандаалга көп түшө турган болду. Түшкөн сайын Али келип менен жолуп кетет. Кеседен Танабай курсарынын басканына ушул сыяктуу балдарга руханий азык берүүчү иримдер өсүп келе жаткан муундун ааң сезимин өстүрүп, маданий мурастардын кылымдарга сакталып калышына өөлгө түзөт. Ошону менен катар кыргыз театрындагы актёрлордун көбөйүшүнө, театрды эл аралык деңгээлге чыгарууга салынган бекем пайдубал болуусу талашсыз. Жанар Абдуллаева, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Эл аралык театр күнүңүздөр менен.